Жайыттар Кыргызстандын мал чарбачылыгынын өнүгүүсүндө өзгөчө мааниге ээ. Жайыттардын жалпы аянты 9 миллион гектарды түзөт. Бүгүнкү күндө малдын башы жыл сайын көбөйүп, ирими үздүү жаныбарлардын саны 1,5 миллионго жеткен. Ал эми кой жылкынын эсеби 6 миллиондон ашык. Малдын көбөйүшү жайыттардын сапатына түздөн-түз таасир берет. Азыркы маалда жайыт жерлерин сапаттуу башкаруу жана пайдалануу маселелери курч коюлууда. Мал чарбасында 3-4 аспектин айта кетет болсок. Тоюттандыру да. Тоюттандыруу үчүн ошол жайытты пайдалануу. Жайытты пайдаланганда биз экономикалык жактан арзан эт, арзан продукцияны алабыз да. Ошон үчүн биз фермерлерге биздин жайыт пайдалануучуларга айтыш керек. Колдон келсе жайытты максималдуу пайдаланыш керек дагы, рационалдуу ошонун ичинде эле. Өтө эле максималдуу деген бул жайытты совсем тебелеп, аны деградацияга түшүп келип же такырдамт эмес. Бул деген ошо жайыт пайдалануу убагында көпчүлүгүн жайыттагы нерсени колдонуп малды ошол жакта жайюу, анан ошонун технологиясы болот. Мисалы биз мурун эле биздин ата бабалар колдонуп кеткен астыктан үстүртөгө деген. Же болбосо биринчи кокто колоптогу жайыт жеп, анан улам көптөгөн сайын бийиктеп жүрүп отурушканда чокудагы жайыт жеп, анан кайра артка келишип жеп пайдаланышканда ошол технологияларды колдонсок болот. Андан сырткары азыркы заманбапка ылайыктуу ошо технологиялар бар, кантип жайытты пайдаланыш керек. Бул деген илимге бүтпөрөн, илим менен негизделген нерселер, ошолордун баарын биз фермерлерге жайыт пайдаланышка үйрөтүш керек да. Кыргызстанда жайыттарды башкаруу түзүмү 2009-жылы жайыттар жөнүндөгү мыйзам кабыл алынгандан кийин өзгөрүүлөргө дуушар болду. Республикабызда жайыт жерлерин башкаруу боюнча укуктар берилген жайыт пайдалануучулардын 454 бирикмеси түзүлгөн. Жайытты мезгил-мезгилге бөлүп, мисалы жазкы, күзкү, жайкы, кышкы убакта да ошол убакта пайдаланып, анан кайсыл убакта чыгыш керек. Өтө баягы жайыт өзүнүн деңгээлине толо элек кесте, мисалы суу кесте чыгарып ийип аны талкалап салбай, же болбосо айылдын четиндеги жайыттарды көп малды чыгарып аны деградация кылып салбай, ушунун баарын тең контроль жүргүзүп башкарууну жакшыртыш керек да. Ошонун негизинде анан жайыт жакшыртат баардык жайыттар. Жайыт жерлерин башкарууну жакшыртууга багытталган мыйзам кабыл алынганы менен малдын жайыттарга туура эмес жайылышынын уланып келе жаткандыгы бүгүнкү күндө накта көйгөй болууда. Бул жайыт жерлерин ашыкча тебеленишине жана деградацияга алып келүүдө. Ошол жерде жайыт пайдаланучулар өзүнүн жайытын, бул меники пайдаланышым керек, анткени ал жайыт пайдаланучу ошол жерге эмдиги жылда келет, кийинки сезондо да келет, кийинки убакта да жазында да күзүндө да пайдаланат. Ошон үчүн ошолордун көз карашын өзгөртүш керек да жайыт пайдаланганда. Эгер көз карашын өзгөртүп, ошо жайыт меники, мен ушул жерден кийинки жылы дагы экономикалык жактан өзүмдү оңдойм, малды семиртсемиз кармайм десе, ошол эң негизги катамыз болот да, жайыттар жакшырат дагы, өнүгөт. Жайыттардын жалпы аянты 9 миллион 147 миң гектар. Бул айыл чарба жерлерин жалпы аянтынын 85% түзөт. Ал эми 1 миллион 200 миң гектар. Жайыт жерлери Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу. Курчап турган чөйрөнү коргоо жана токой чарбасы боюнча мамлекеттик агенттигине тиешелүү. Жайыттардын туура эмес пайдаланышынын жана чөптүн толук өсүп жетилүүсүн сакталбагандыктан кээ бир жайыттардын көбү жоголуп, айрымдары такыр эле каралбай калган. Ошондуктан бүгүнкү күндө коомчулуктун көңүлүн жайыт жерлерин натыйжалуу пайдалануу маселесине буруу өтө маанилүү.